Ош областынын Ноокат шаарынын тургуну, 1968-жылы 24-февралда жарык дүйнөгө келген досум Мээримди бүгүнкү өздүк майрамы менен куттуктайм. Куттуу болсун бүгүнкү алтын курак, бул дагы өмүрдөгү сонун убак. Кааларыбыз көңүлүң гүлдөй берип, кош канат көлөкөдөй болсун турак. Жараткан сага берип ушул жашты, аман кылсын дагы да алтын башты. Ушундай жаштан дагы көбүн жашап, кага бер чарчабастан канатыңды. Өздүк майрам кут болсун, чыккан жашың 100 болсун, өмүрүң узак, жашооң бакубат, көңүлүң куунак болсун. Ак ниетиң менен кылган эмгегиңди эл бааласын, кылган иштериң ийгиликтүү болсун. Ар дайым жүзүңдөн жылмаюу, ууртуңдан күлкү, көз карегиңден сүйүүнүн учкундары кетпесин деп сени чын жүрөгүнөн куттуктаган досуң Максууда.